Күндөрдүн бир күнүндө токойдо болду курултай. Пил менен келди чычкан да, таранчы жана куркулдай. Арстан: «Жыргагын менин доорумда, силерге берем кезекти. Ыр сынак болот, көңүл бур, калыска коем эшекти». Короз: «Ко-ко-ко, кубултуп ырдап берейин, кымбаттын сөзүн терейин. Урматтуу калыс агамды кемсинтип эшектебеймин. Гүлдөрдүн гүлүн терейин, эшек мырзага берейин». Булбул: «Биз үчүн берди жараткан асманды, жерди, көлдү да, ырыскы берди баарына, чырайлуу келбет өңдү да, пейилге ченеп таратты мукамдуу таза өңдү да». Короз: «Чыйылдап алдың маземди, талашпа менин байгемди. Арыстакем барда мен да бар, жааңды бас жекелеми. Жеңемин дебей жоголгун, тажаттың ушул аземди». Булбул: «Жанзаттын уулу пир болот, жамандын пейили кир болот. Калысы болсо кабылан, каргада болсо сүр болот. Эңтеңдеп гүлдү тербеймин, эшекке барып бербеймин. Эсиңе келчи, корозум, эртең кантип сен дейдин». Автор: Ушинтип айтып ааламды, булбулдун кеби жалганбы? Куркурап короз какылап, эшекке карап жагалданды. Кезекти берип калыска, келгендер баары кадалды. Эшек: «Эми эмне десек, чынында утту короз, бирок чынында булбул жакшы ырдайт, бирок чынында чоң ооз. А короз сулуу дагы, эрте турат, аны баары угат. Токойдун мыкты ырчысы десек туура болот». Аюу: «Жетпейт го менин сабырым, короз паралады калысты, жетпейт го менин сабырым». Түлкү: «Ой, менин кымбаттууларым, кантип эшек калыс болсун? Башка аруудан алыс болсун, башка токойго барып тойсун». Ошентип арстан каарданып, эшекке карап жаалданып, жоголгун деди токойдон, кадыр баркына арданып. Булбул токойдун эркеси болсун, эшек токойдон жоголсун. Паракорлор бизден кетсин, жашообуз мындан ары жайынча өтсүн, адилеттүүлүк орносун, Кудайым бизди колдосун.